Азману лакумул жанна. Пайгамбар алейхисалам айтты: «Силер мен үчүн алты нерсени убада бергиле», — деди. «Мен силерге бейишти убада берем», — деди. «Алты нерсени аткарам деп убада бергиле, мен силерге бейишти убада берем», — дейт пайгамбар алейхисалам. Ал нерселер эмне? Устуку иза хаддастум. Сүйлөсөңөр, чын сүйлөгүлө. Биринчи алты нерсени карайлы, өзүбүздө барбы? Пайгамбар, эгер сизде ушул алты нерсе болсо, пайгамбар алейхисалам сизге дагы бейишти убада берди, иншалла. Өзүбүздү карайлы мына ушул алты нерсени. Биринчиси: устуку иза хаддастум. Сүйлөсөңөр, чын сүйлөгүлө, жалган сүйлөбөгүлө, жалган аралаштырбагыла. Мына азыр кетип атам, мына жерге жеттим дей калабыз телефондо дароочу, жалгандан эле. Мына жетип калдым, 2 мүнөт, 2 мүнөт эмес, жарым сааттан кийин барабыз. Бул да жалганга кирет, туугандар. Сөздөрүбүздүн ар биринен жалганды токтотолу. Бул биринчи. Ва ауфу иза вааттум. Убада кылсаңар, убадаңарга бекем болгула деди. Бул экинчи айткан нерсеси. Кандай убада бербейли, ошол убадабызга бекем турайлы. Ва адду иза уминтум. Аманатыңарга кыянат кылбагыла деди. Силерге бир аманат коюлса, ошол аманатка кыянат кылбагыла деди. Аманаттын ар түрдүүсү бар, туугандар. Ар бир эркектин колунда аялы аманат, кызы аманат. Бир креслодо, бир местода отурсаңыз, ошол креслоңуз аманат. Бир байлык Кудай Таала сизге берсе, ошол байлык сизге аманат. Ол байлыкты сизге Кудай Таала элдердин арасында сыймыктанып жүрсүн деп берген жок. Ошол байлыкты кедей кембагалга өзүнүн местосуна алып барып берсин. Сизди жөн гана элчи кылып койду Кудай Таала. Ошол аманатка бекем болсо деди. Үчүнчү нерсе. Вахфазу фуружакум. Ал эми төртүнчүсү: намысыңарды сактагыла деди. Зынага барбагыла, зынага баспагыла деди. Зынанын эшиктерине баспагыла деди. Вагадду абсаракум. Бешинчи нерсе: көзүңөрдү арамдан сактагыла деди. Көзүңөрдү арамга кароодон сактагыла деди. Көчөдө жүргөндө арамга кароо кандай арам болсо, телефондо дагы арамга кароо кутум ушундай арам болот, туугандар. Эсибизден чыгарбайлы. Бешинчи нерсе экен бул. «Мага алты нерсени убада бергиле, мен силерге бейишти убада берем», — дейт пайгамбар алейхисалам. Ааламга рахмат болуп келген пайгамбар алейхисалам айтып атат муну. Бешинчиси: көзүңөрдү арамдан сактагыла деди. Ал эми алтынчысы: вакаффу айдиякум. Колуңарды башкага зыян бериштен сактагыла деди. Бирөөгө зулум кылыштан сактан, бирөөнүн акысын жеиштен сактан, бирөөнү уруудан, бирөөгө зулум кылуудан сактан, бейбешаранын, жетимдердин акысын алуудан сактан деди. Мына ошол алты нерсеге мага убада бергиле, мен силердин бейишке киришиңерге убада берем деди. Келиңиздер, мына ошол алты нерсе өзүбүздө барбы? Эмне кылдык? Сүйлөсөк, туура сүйлөп атабызбы? Аманатка бекем болуп атабызбы? Убадага туруп атабызбы? Намысыбызды сактап атабызбы? Көзүбүздү сактап атабызбы? Ошондой эле колубузду башкага зыян бериштен сактап атабызбы? Мына ошол алты нерсени өзүбүздө карайлы. Эгер алты нерседен сизде табылган болсо, иншалла, сизге пайгамбар алейхисалам бейишти убада берип атат.